Ассалому алейкум, урматтуу мына Абу Ханифа мана мадраса жана институттун жамааттары, биз келип өтө мамнун болдук. Иншалла, бул силердин окутуп чыгарган балдарыңар келечекте бүт Кыргызстан эмес, устазы күл болуп, баардык жерде сабак айта турган, кандай илим болгон болсо исламда, ошонун баардыгыга муалим боло турган сындары бар экен. Баардыгын, альхамдулилла, көрүп, өтө бир сүйүнүп, мамнун болдук. Иншалла, силердин балдарыңар келечекте устазы күл болот, Орто Асия жана башка мамлекеттерде хам кызмат кылышка жарай турган экен. Өтө курсан болдук. Устазларыңарга рахмат. Алла Таала келечекте буларды устазы күл кылсын. Субхана роббика роббил иззати амма ясифун. Аллахумма алимил Кур'ана ва илма хикма. Бүтүн илми ладын берип, илимдерин зияда кылсын. Устазыңар менен кошо саламат болгула. Аллаху акбар.